Салам достор. Бүгүнкү темабызда англис тилиндеги этиштер боюнча сөз кылмакчыбыз. Англис тилиндеги этиштер жалпысынан экиге бөлүнөт. Main verbs, auxiliary verbs. Main verbs бизде негизги этиштер деп аталат. Auxiliary verbs жардамчы этиштер. Жардамчы этиштерге to be, to have, to do этиштери кирет. Негизги этиштерге болсо калган бардык кыймыл аракетти билдирген этиштер керек. Келгиле анда биз жардамчы этиштерден баштайбыз. Англис тилиндеги эң көп колдонулган этиш бул to be этиши. To be бул которсок быть же болбосо болуу деп которулат. Көбүнчө кыймылсыз, кыймыл аракетсиз сүйлөмдөрдө колдонобуз. Эми бул сүйлөмдө колдонулушу дайыма am, is, are болуп бөлүнүп кетет. Азыр алдыда дагы түшүндүрүп берем. To be'нин сүйлөмдө колдонулушун карап көрөлү. Ага чейин биз местоимение дейбиз, ат атошторду карайлы. I биринчисинде I, мен деп аталат. You, ты, вы да, сиз же болбосо сен деп которулат. He, she, it, we, you, they. Ушул местоименияларды карап көрөлү. I биринчи жакта дайыма I am деп колдонулат. Экинчи жакта you are. Үчүнчү жакта болсо he is, she is, it is. Көптүк түрдө болсо we are, they are, you are болуп колдонулат. Эми ушул эле жерде карап көрөлү. I плюс am, I am тазагүл. Мисалы үчүн мен тазагүлмүн. Я являюсь, то есть я есть тазагүл деген нерсе. Мен тазагүл болом деген нерсе. I am a teacher. Мен мугалиммин. I am a teacher. Биз бул жерде болуу деген маанини билдирет. Ошол эле учурда экинчи жакта карап көрөлү. Экинчи жак бизде you, сен деген. You are бек болот. Сен бек болотсуң. You are бек болот деген нерсе. You are тазагүл. Сен тазагүл болосуң. Сен тазагүлсүң деген маанини билдирет. Эми сүйлөм ичинде карап көрөлү. To be бул биринчисинде оң формадагы сүйлөмдө. Мисалы үчүн I am a student. Мен студентмин. He is a student. She is a student. Он студент, ана студент. Ал бала студент, ал кыз студент. It is a book. Бул китеп деген нерсе. Көптүк түрүндө дайыма you are students, we are students, they are students болуп көптүк түрүндө колдонобуз. Биз студентпиз, силер студентсиңер, алар студенттер болуп которулат. Бул дайыма оң формасында. Дагы бир мисал карап көрөлү. Келгиле анда сүйлөм ичинде карап көрөлү. Young деген сөз бул жаш же болбосо орусчасында молодой деген сөздү билдирет. Сүйлөм ичинде мен жашман. I am young. Сен жашсың. You are young. Ал бала или он молодой. He is young. Ал кыз жаш болсо she is young. Бул жаш десек анда it is young. Биз жашпыз. We are young. Силер жашсыңар. You are young. Алар жаш. They are young. Кийинки мисал. Tall деген сөз узун бойлуу же болбосо высокий деп аталат. Сүйлөм ичинде карап көрсөк, I am tall, менин боюм узун дегенди билдирет. You are tall, сенин боюң узун. He is tall, ал баланын или он высокий деген нерсе. She is tall, ал кыздын бою узун. It is tall, мунун бою узун. Бул нерсенин бою узун деп айтып калабыз. Бирок көп учурда tall деген адамдарга гана колдонулат. We are tall, биздин боюбуз узун. You are tall, силердин боюңар узун деген нерсе. They are tall,
Алардын бойлору узун. Анда эмесе кеттик question form. Question form бизде суроолуу формасы. Суроолуу формада кантип суроо беребиз? Суроолуу формада өзүңүздөр көрүп тургандай am, are, is, to be этиши биринчи орунга өтүп калат. Местоимениялар менен орун алмашат, биринчи орунга өтөт. Мисалы үчүн am I tall? Менин боюм узунбу? Are you tall? Сенин боюң узунбу? Is he tall? Ал баланын бою узунбу? Is she tall? Ал кыздын бою узунбу? Is it a book? Бул китеппи? Деген сөз. Бул китеппи? Is it a book? Деп суроо беребиз. Коптук түрүндө are we tall? Биздин боюбуз узунбу? Are you tall? Сенин боюң узунбу? Are they tall? Алардын бойлору узунбу? Деген нерсе. Кийинки мисалды карап көрөлү. Am I Айгүл? Мен Айгүлмүнбү? Деп суроо бергенде. Are you Айгүл? Сен Айгүлсүңбү? Ушул Айгүл деген сөздүн ордуна башка бардык аттарды кое берсек болот. Are you Али? Сен Алисиңби? Are you Айжамал? Сен Айжамалсыңбы? Деген сыяктуу. Is he Али? Ал Алиби? Is she Айжан? Ал кыз Айжанбы? Is it a phone? Бул телефонбу? Деген нерсе. Коптук түрүндө болсо биз докторбузбу? Are we doctors? Силер мугалимсиңерби? Are you teachers? Деп колдонобуз. Мынакей достор, суроолуу форманын формуласы ушундай. Am I a student? Деп am, is, are биринчи орунга өтөт. Ал эми кийинкиси терс формасында болсо am, is, areдан кийин биз not деген мүчөнү кошобуз. I am not a student. Мен студент эмесмин. He is not a student. Ал студент эмес.